Саламатсыңарбы, менин окуучуларым. Кутмандуу күнүңөр менен. Маанайыңар жакшыбы? Силерге жагымдуу маанай каалайм. Окуу куралдарыңар даяр болсо, анда сабагыбызды баштайлы. Сүрөткө көңүл буруп, 12 сүйлөм түзгүлө. Бул жайлоо. Жайлоодо бийик тоолор, кооз гүлдөр бар. Бээ колуну менен жайлоодо оттоп жүрөт. Апам бизге бээ саап жатат. Бээнин сүтүнөн кымыз жасалат. Бүгүнкү темабыз кымыз деп аталат. Бүгүн сабакта кымыз кандай суусундук? Ал эмнеден жасалат? Кымыздын кандай пайдасы бар? Кымыз эмнеде сакталат? Кайда кымыз ичүү жайлары бар? Деген суроолорго жооп издейбиз. Кымыз жөнүндө сүйлөшөбүз. Кымыз тууралуу жарнама жазасыңар. Эсиңерге туткула. Буюмдун нерсенин кимде, эмнеде, кайда экендигин көрсөтөт. Төмөнкүдөй мүчөлөр менен жасалат. Мүчөлөргө көңүл бургула. Кымыз кимде? Таятамда. Кымыз эмнеде? Кымыз чыныда. Кымыз кайда болот? Кымыз жайлоодо болот. Төмөнкү сүрөттөрү менен берилген мисалдарды карагыла. Таятамда көп бейлери бар. Кымыз чыныда турат. Тайенем менен таятам жайлоодо жүрүшөт. Анда эмесе балдар, окуу китебиңердин 17-чи бетин ачкыла. Кымыз деген текстти мени менен бирге окуйсуңар. Ал үчүн биз текстте жаңы сөздөр менен таанышып, активдүү лексиканы эсибизге салабыз. Сөздөрдү мени менен кайталагыла. Жагымдуу. Жагымдуу. Курамында. Курамында. Түрлүү. Түрлүү. Дизилип турат. Дизилип турат. Жагымдуу. Жагымсыз. Демек, жагымдуу деген сөздүн антоними жагымсыз. Кымыз жагымдуу суусундук. Газдалган суусундук жагымсыз. Курамында. Кымыздын курамында витаминдер көп. Түрдүү. Суусундуктарда түрдүү витаминдер бар. Дизилип турат. Муздаткычта кымыздар дизилип турат. Кымыз. Кымыз улуттук жагымдуу суусундук. Ал бээнин сүтүнөн жасалат. Кымыз ден соолукка пайдалуу. Анын курамында А, Б, С витаминдери бар. Кымыз чаначта, көнөктө, көөкөрдө, сабада сакталат.
Дүкөндөрдүн текчелеринде бөтөлкөлөргө куюлган кымыздар дизилип турат. Элдер жазында кымыз ичүү үчүн жайлоого барышат. Чуңкурчакта, суусамырда, жетөгүздө, ысык атада кымыз ичүү жайлары бар. Кымыз ичкиле, көп жашагыла. Мына силер менен кымыз жөнүндө текст окудук. Берилген сүрөттөр текстти түшүнүүгө жардам бердиби? Эми текстке таянып, туура жообун тапкыла. Баарыбыз ойлонобуз, аракет жасайбыз. Кымыз бул мөмө, суусундук, жашылча. Кымыздын даамы таттуу, кычкыл, жагымдуу. Кымыз уйдун сүтүнөн, бээнин сүтүнөн, эчкин сүтүнөн жасалат. Кымызда витаминдер бар. Кандай витаминдер? Түрдүү, керексизби же зыяндуубу? Эми текшергиле. Демек, кымыз бул суусундук. Кымыздын даамы жагымдуу. Кымыз албетте бээнин сүтүнөн жасалат. Кымызда түрдүү витаминдер бар. Андан ары улантабыз. Ойлонгула, туура жообун тапкыла. Кымыз чыныда, чанашта же бөтөлкөдө сакталат. Каякта кымыз ичүү жайлары бар? Туура жообун тапкыла. Бишкектеби, суусамырдабы, чуңкурчактабы? Качан кымыз ичишет? Кышында, жазында, жайындабы же күзүндөбү? Кымыз ичип, ден соолукта акылдуу же күчтүү болобузбу? Эми балдар, жообуңарды салыштыргыла. Демек, кымыз чаначта, бөтөлкөдө сакталат. Суусамырда, чуңкурчакта кымыз ичүү жайлары бар. Жазында, жайында, күзүндө кымыз ичишет. Кымыз ичип, ден соолукта күчтүү бол. Азаматсыңар балдар, силерди туура тапты деп ойлоймун. Текстеги маалыматты 2-3 сүйлөм менен жалпылагыла. Текст эмне жөнүндө болду? Оюңарды айткыла. Мисалдарды келтиргиле. Жыйынтык чыгаргыла. Эми текшеребиз. Демек, текст кымыз жөнүндө болду. Кымыздын пайдалуу экендигин билдик. Анткени кымызда А, Б, С жана түрдүү витаминдер бар. Кымыз ичсең, күчтүү жана ден соолукта болосуң. Синквейнди толтургула. Берилген тапшырмаларды аткаргыла. Кымыз эмне? Ал кандай? Кымызды эмне кылат? 4 сөздөн турган сүйлөм түзүп, синонимин тапкыла. Кымыз жагымдуу, пайдалуу.
Кымызды жасайт. Ичет. Кымыз дарылайт. Кымыз бизге күч берет. Кымыз бул сусундук. Балдар, билип алгыла. Бээнин сүтүнөн айран жасалбайт. Кымыздын өңү бээлердин жеген чөбүнө жараша болот. Бээ байланган үйгө сөзсүз кирүү керек. Эрте жаздагы кымызды ууз кымыз дейбиз. Ал эми жай мезгилиндеги кымызды гүл кымыз дейбиз. Күзүндөгү кымызды сөөк кымыз дейбиз. Кымыз ден соолукка пайдалуу. Айткылачы балдар, кандай улуттук суусундуктарды билесиңер? Кымыз, бозо, чалап, максым, жарма. Балдар, силерге кандай суусундуктар жагат? Эмне үчүн? Үлгүнү карагыла. Мага кымыз жагат. Биринчиден, кымыз пайдалуу. Экинчиден, жагымдуу. Ошондуктан кымызды жакшы көрөм. Жаккан суусундугуңарды оозэки айтып бергиле. Кеп үлгүсүнө таянгыла. Эми балдар, ашык сөздөрдү тапкыла. Эмне үчүн ашыкча деп ойлойсуң? Ак, кычкыл, таттуу. Бе, кулун, уй. Жайлоо, тоо, шаар. Чанач, көгөр, пиала. Суусамыр, чуңкурчак, Бишкек. Кымыз, бээнин сүтү, шире. Ойлондуңарбы балдар? Эми текшергиле. Демек, ашыкча сөз таттуу. Ал эми бул жерде ашыкча сөз уй. Кийинкини карагыла, бул жерде ашыкча сөз шаар. Ашыкча сөз пиала. Андан ары Бишкек. Ал эми акыркы сөздөрдү байкагылачы? Бул жерде ашыкча сөз шире. Азаматсыңар балдар. Чет өлкөдөн досуң келди. Досуңа кымыз жөнүндө айтып бер. Үлгүнү карагыла. Кел досум, кымыз ич. Бул кымыз. Кымыз улуттук суусундук. Кымыз бээнин сүтүнөн жасалат. Ал кычкыл, жагымдуу. Кымызда андан ары уланткыла. Өз алдынча иштегиле. Жарнама жазгыла. Үлгүнү пайдалангыла. Кыргыздын кымызы эң сонун. Кымыз фестивалы болот. Кымыз ичкиле, көп жашагыла. Байланыш телефондору. Жазган жарнамаңарды мугалимиңерге жөнөтүп, кеңеш сурап, катасы болсо оңдоп, портфолиоңорго салып койгула. Сабагыбызды жыйынтыктайбыз. Кымыз кандай суусундук жана ал эмнеден жасалгандыгы жөнүндө сүйлөштүк. Кымыздын кандай пайдасы бар? Кымыз эмнеде сактала тургандыгын, кайсы жерде кымыз ичүү жайлары бар экендигин билдиңер. Кымыз жөнүндө жарнама жаздыңар. Эми билим тепкичинде өзүңөрдү баалагыла.
жогорку тепкичти тандасаңар, анда мыкты иштедиңер. Экинчи тепкичти тандаган болсоңор, тапшырманы жакшы аткардыңар. Эгерде биринчи тепкичте турсаңар, теманы түшүнбөй калдыңар. Ал үчүн өз мугалимиңерге кайрылып, түшүнбөгөн суроолоруңарды бергиле же YouTube каналынан сабакты кайра көрүп чыккыла. Ушуну менен балдар сабагыбыз аяктады. Көрүшкөнчө, сак саламатта тургула.